Баштай. Жаш маркум Бурулай кыздын апасы, айтып койсоңуз, окуя боюнча айтып кетсеңиз кыскача. Мен эми кыскача айтып берейин. Бул жерден РОВДго баргандан кийин турдук, тергөөчүнү күтүп турдук. Бияк бияк бул киши күтүп тургандан кийин телефонума звонок келди. Алсам, Сосновкадагы ГАИ балдарынын номери экен. «Эже, кызыңыз табылды, — деди, — биз кармап турабыз», — деди. «Макул, айланайын, кызыңыз менен сүйлөшүп алың», — деди. Кызым аман эсен десем, аман эсен. Кызыма берди. Кызым менен сүйлөшсөм, «Апа, аман эсенмин», — деди. Анан кийин балдар айтты: «Эже, туура РОВДго келиңиз, Кара Балтанын РОВДсу, алып келебиз кызды, ошол жерден аласыз кызыңызды», — деди. «Коркпоң, балдарды камап коебуз, жерге алып келип зыңкыйтып», — деп айтты майчы бала өзү мага. Макул деп сүйүнгөнүмдөн келдим. Кара Балтага жарымдап калганда кайра звонок келди мага. Кызым звонок кылды: «Апа, келатасыңарбы?» — деди. «Ооба, кызым, баратабыз, жакшысыңбы, аман эсенби?» десем, «Апа, жакшымын», — деди. Өчүрүп койдум. Барып Кара Балтанын РОВДсуна токтотсок эле, кайра биз менен барган сотрудниктер: «Айдагыла, айдагыла, больницага айда». «Эмне бар больницада, кызым кана?» десем, «Тиги бала ушундай ушундай болуптур, немелер менен, больницалар менен кичине ошого барабыз». Ал жерге барып, бизди түшүргөн жок, биз машинабызда отурдук. Өздөрү кирип, аракка беракка басып жүрө берди. Биз чыдамыбыз кетип айттым: «Бизди кызга алып барбайсыңар, кыз каякта?» — десе, кайра келип «Айдагыла, РОВДго айдагыла», — деп койду. Ошол Кара Балтанын РОВДсуна, э? Кара Балтанын РОВДсуна деди. Кайра Кара Балтанын РОВДсуна келдик. Баягы балдар калып кетти. Биз Кара Балтанын РОВДсуна келип күтүп турдук, турдук, аябай көп турдук. Тургандан кийин айттык балдарга, иште постовой балага айттык: «Биздин кызыбыз ушундай ушундай болуп, ушул жерге алып келиптир, киргизип койгула бизди». Кызым орозо болчу, жылаңып болчу, жылаңып келиптир. Үстүндө пижама, душка түшүп чыккан, башында чачыгы менен келди. Суукта орозобуз ача элек болчу. «Киргизип кой кызымды», — десем, балдар айтты: «Туруп туруң, эже», — деп койду. Дагы күттүм, акыры 2 саат күттүм. Саатымды карап отурдум, 2 саат күттүм. Берки балдар келбейт, келсе да ичине кирип кетти биз менен барган сотрудниктер. Кайра анан кийин жаным чыгып, айтымчы алма, «Мен кирем азыр», — дедим. Барып туруп, дарбазасын түртүп, күч менен кирдим дагы, балага айттым, постовой балага: «Мен жиндимин, — дедим, — мени атсаң ата бер, соттосоң сотто бер, мен кирем кызыма, — дедим, — начальнигиңе чейин кирем, кач, өзүм барам начальнигиңе, сен чакырбасаң», — десем, «Эже, туруп туруң, туруп туруң», — деп кайра түртүп чыгарып берип, «Байке кирсин», — дешти балдар. Байкеси кирди. Байке киргенден кийин заявление жаздырып туруп, бир 15 мүнөттө кайра чыгарып берди. Кайра чыгарып, кайра күтүп отурдук. 20 мүнөттөй отурдум. Ар бир саатты Байкеси карап кирди да? отурдум. Жок, атасы кирди. Кыз атасы кирип, заявление жаздыргандан кийин кайра чыгарып берди. Заявленияны отдельно охранада жаздырды. Кайра чыгып кетти. Күтүп отурдум, 20 мүнөт күттүм, жок. Дагы барсам, баягы балдар киргизбейт, дагы киргизбейт. Акыры уже 3 болду, 3 саат болду баягы жерде. Дагы барып кыйкырып кирдим: «Эй, атсаң атчы, кызым өлдү бир жолу, уже ооз беките турган маал болду, ооз ача элек кызым, киргиз мени начальник», — десем, «Азыр начальник чакырам», — деп жоголуп кетти да. Байкеңи Саат канчалар беле ошондо? 3төн 5 мүнөт өткөн ошондо. Түнкү ооз бекитип. Ооба, 3төн 5 мүнөт өткөн. Анан кийин кыздын атасын алып кирип кетти. Алып кирип кетти. Бир маалда жок болуп эле, анан кайра шашып шашып чыкты дагы. Күйөө балам менен машинаны айда, машинаны дедим. «Эмне болуптур?» — десем, раңдары өзгөрүп кетиптир. «Кызым тынчпы, аманбы, эсенби?» — десем, бул «Аман кызың, айда больницага, кичине колун кайрып коюптур», — деп койду мага. Ошон үчүн доктур деди. Барып туруп больницадан немеге түштүк. Больницадан реанимациянын эшигиге барсак, врач туруптур, орус врач. «Кана, мени кызым көрсөт, мени кызым ушул жерде экен», — десем, орус врач айтты: «Азыр неме кылдык, укол бердик, кичине успокоить этсин, кызың уктап атат, кызың уктап атат», — деп койду. Мен жаман болдум ал жерде. «Көрсөт эле, көрсөт, кызым сообу», — десем, «Тынчтык бер», — деди. Отуруп калдым, жаман болдум. Мага бир укол салышты, дары берди. Анан ичте отуруп турдум. «Машинага барып отур», — деди. Кайра келем, суук, «Машинага барып отур», — деди. Ошентип атып жерден бир саат убакыт өттү. Кайра машинага мени алып келишип коюп, анан жолдошум менен милиция бала келди дагы: «Сиз үйгө бара бериңиз, барып кийимиңизди алмаштырып, кайра кийим алып келиңиз байкеге дагы. Кызыңыз саат 8де көрсөтөт экен, азыр уктап атат», — дешип мени алдаптыр да. Көрсө, кыз давно эле РОВДда жок экен.